Анткени Адам Уулу да өзүнө кызмат кылдыруу үчүн эмес, тескерисинче, өзү кызмат кылуу үчүн, өз жанын берип, көптөрдү куткаруу үчүн келген. Машаяк бул сөздөрдү шакирттерине эскертүү иретинде адам баласы көрүнүүнү, байкалып көтөрүлүүнү көздөйт. Көңүл буруу менен мактоо угууну биз Теңирден издесек туура болот. Жазуунун Башталыш китебинде Кудай бизди көрүп турары жазылат. Жазуу мындай дейт: «Баарынан мурда Кудайдын падышачылыгын жана анын адилеттигин издегиле, ошондо мунун баары силерге кошулуп берилет». Башкаларга кызмат кылуу каалоосу кошо берилет, себеби жазуу мындай дейт: «Анткени Кудай силердеги тилекти да, аракетти да өзүнүн жакшы ниети боюнча жаратат». Кудай өзүңүзгө да, кылган ишиңизге да ак батасын берсин.